Экинчи айтып аткан биздин ушул өспүрүм, жанагы чоң минем деп чоң. Ачынын көк булагынан дагы бир линия тайлар чыгып атат. Биринчи бул жактан уруп эле келе жатат мына өспүрүм менен. Булардын абаканды деле кыргыз кылып коюптур ачык алып келип. Тарт, тарт, тарт. Же ушул тайды көрсөтөбүз, мунун артынан бир абакандын жакшысы бар дейт, аны көрсөтөбүз. Жакшыларга бербей койдум абаканды деп атат. Азыр көрсөтөм ошону дагы бир жакшылап сындап байкагылачы. Бакай аке, бул тайдын маалыматын баштайт окшойбуз а? Бул тайдын маалыматы жанагы куманын Сургоян бозатынын небереси да, то есть чебереси. Өткөнкү жинди сурлардын тектеши болуп калабы ошондо? Жана Улаш аке саткан көк аттын. Ооба, ошолордун тектеши да, ошо айылдын жанагы кашкаты бар эле го. Ооба, азыр жүргөн. Мурдакы. Кашкат. Ошол бозаттын баласы болчу. Бул ошол бул неменин, кашкаттын небереси да. Жерде бир ошондон күрөң кашкат бар эле, ошол күрөң кашкаттын баласы да бул ошол. Жакшы экен. Жашы кандай мунун? Мунун жашы тай да, жазга Тай. кунан болот. Жакшы Эне экен. жагы жанагы Исанын көмөлдүрүктүү күрөң ат, ошонун немесинен, линиясынан. Жана Иса Каракөлдүн. Ооба. Карчысы жок күрөң ат. Ооба. Кыйын күрөң ат. Ооба. Бунубуздун ден соолугу баары жакшыбы? Баары жакшы, кудай кааласа. Баасы канча? Баасы 200 да. 200 000. Мен жакындан бир тартайын. Кем болот да? Линия издегендер мына эки жактан тең жакшы деп атат. Баягы чуркаган аттардын уруктарынан экен, эки жагынан тең. Мунун баягы тектеши деп атат го азыр эле жинди сур деп. Өткөндө 13 000 долларга бир иниме кетти. Мына акчага. Бул да ошондой ат болуп берсе гана. Корспо. Эй. Ооба эле иним. Кайсы номурга чалабыз эле? Элеман, сенин номуруңду жазабызбы? Бакай аке, номуруңузду айтасызбы? 79 менен. +996 779 979 79 71 51. 71 51. Ооба. Ачынын көк булагында. Ооба. Жалал Абад. WhatsApp прямой дагы связьда ушунда. Жалал Абад областы, Сузак району, Ачынын көк булагы айылы. Экинчи айтып аткан биздин ушул өспүрүм, жанагы чоң минем деп чоңун издеп аткандарга. Бакай аке, бул тору тай тууралуу маалымат берели. Торутай 2 жаш, 2,5 жаш болду эми, жазга пышты болот. Өзү абаканский породадан. Тарбиясы өтө жакшы. Тарбиясы кыргызча болдубу? Кыргызча болду, баары жок тарбияны көрдү. Майда такулактар да сыналып дагы коюлду. Жөндөмү өтө жакшы. Жакшыбы? Жакшы. Тайманбайбы? Тайманбайт, чочубайт дагы. Ат келип урунса деле коркпойт. Бою канча чыгат? Бою 1,65. 65. Жакшы экен. Буту колу тазабы? Буту колу таза. Туягы чуркаганы кандай? Туягы жеңил, өзү деле энергиясы кыргыз аттай эле. Мындай неме дегендей оруска окшоп шалтыроо эмес. Жакшы экен. Баасын канча дейсиз? Баасын 7000 дейбиз. 7000 доллар. Ооба. Жакшы экен. Жаккан болсо мына көрөсүздөр, чоңун менем дегендер. Эки жазга бышты, 3 жаш болот экен азыр. Тарбиядан өтүп жакшы дейт. Бул жанакы немеде көк булакта ачынын. Нары бери кайрып кагып айдай берчү элеме? Баскан турганын байкадыңыздар. Азыр о жогору жакка барып чаап келди. Чуркайт экен бирок шагыл жол менен патыраткан бойдон кетти. Мен кайтканын тартып калдым окшойт. Жакшы. Алдын ат кылам дегендер болсо мынакей. Линиядан минем дегендер болсо анакей дейт. Ушул эки өспүрүм болду иним, ушундай токтой тур. Бүгүн көк булак жеринен чыгып атат. Мынау маңдайы, төш. Тишин да тартып коебуз, э. Арт жактары, туяктары тегереке бийик. Бою бойлуу экен бирок, э. Көзү кичинекей экен мынага. Жаактары, кулагы толук көрсөтүп берейин. Тишин ачыңчы. Бардыгын көрөм дегендерге жакындан тартып берели. Мына тиш эми чыккан. Тиш. Жакшы экен. Арт жактары. Эли мына жака бир буруп койчу, сорун бир көрсөтүп кой. Мына сору чаткы аягы. Болду, кайта берин. Азыркы номерларга чала бересиздер, экранга койдук. Калган маалыматтарды ээси менен сүйлөшүп алсаңыздар болот.